Рахмат ананайын. Ассалому алейкум, Ак-Суу элим. Мен 30 жылдан бери ушу бүтүн Кыргызстанда жүрүп, бүтүн Кыргызстандын лидери Адахандын чачы агарды, менин сакалым агарды мынакей. Азыр мени айылда атыман чакырбайт, "Өө, Мадумаров" деп чакырышат. Бирок дайым биринчиликти алып беребиз, Адахан. Мына кечеги немеде, Элбекте жанагы Ахат район боюнча биздин айыл жанагы акчаларды чачканын өзүңөр билесиңер го. Самандай чачты го. Ой, мен ушу жерге тал элине рахмат айтам. Акчасына карабай, ой, Мадумаровго биринчиликти алып бериптир. Ой, бу жанагы Кулбай экөөбүз отурат элек, жалаң жаштар. Ой, бизди мынау аксакалдар талкалап кетти го, бу мүнөзү дешет. Беркилер баары калып калды. Эми ошо анан айындарым. Эми каалап айтам, шашпагыла, эй, сүйлөйбүз деп келгенбиз. Индемей туруп. Жакшы келсе бийликке, казынаны толтурат. Кеңеши акылдууларга келечекке кол сунат. Калкынан ашып кетпестен карамал күтөт, кой кылат. Жаман келсе бийликке, казынаны түгөтөт. Карындаш урук тууганын каалашынча гүлдөтөт. Калкын итке мингизип, кайырчыдай жүдөтөт. 90-жылкы жылдар эсиңердеби? А? Ой, кайырчы болуп калдык го, бири-бирибизден ун тилеп. А? Эми дагы бир нерсени айтып кетерим, айнан айындарым. Мына жерде жакшы бир жигит жакшы неме кылды, мынакей, о жерде. Жанагы Бекназаров тууралуу. Ой, Бекназаровду колдоп, буягы Таш Көмүр, буягы Ош, Жалал Абад, анан тетеги Кара Көлгөчө барбадыкпы? Ошол жерде кайтарган бизди. Эй, кайта, кайткыла, кайткыла, буякта эмне дейт, скорпион дейби, тайфун операция өлүп калбагыла деп. Ошол жерден кайтып келгенбиз, ой. Эми ошондо, ой, чыркыраган чындыкты айтып турдук Адахан экөөм, айланайын, эй. Бияктан адам Адахан чындыкты айтып атыр, телевизорго чыгып алып Акаев Нышанбек Кочкоров деген. Ал болсо Акаевди мактап тур. А кечээ күнү телевизордон айттым, Аксоо Кыязов Мадумаров болбосо болбойт эле дейт. Эй, ушуям сөзбү? Азыр да жүрүп бирөөдүн аркасынан, байкасаңар, китеп жазып коюптур. Көрдүңөрбү? Ана ошондой адамдар. Ой, бу Горькийдин чыгармасы бар. Данко деген. Билесиңер, а? Ой, бир Кудайдын амири менен ааламды караңгылык баштап калыптыр да. Анан Кудай Таала ага жүрегин муну күндүн жарыгындай жарык берип койгон экен. Чытырман токойдун арасына кирип, эл туңгуюга неме кылып камалып калганда, уже бардык ачкыдан өлгөнү калганда, анан Данко көкүрегин жарып, баягы жүрегин суйруп, баягы колун неме кылып, туңгуюктан алып чыгып, анан жаркыраган жакшынакай заманга алып чыгып койгон экен. Эми мына Адахан экөөбүз деле ошо Данко ошо жаркыраган заманга апарабыз деп атыр. Эй, пулга азгырылып барып саска тыгылышып калып атыр. Байкап атырыңарбы? А? Эй, не деген элбиз, айланайындар. Мына карабайсыңарбы Өзбекстанды, а? Эй, мынагу чустун арагында тоодун түбүн тешип, ангеренден темир жол чыгарып коюптур. Ташкентке барсаңар, баягы Союз убагындагы гүлдетип койду го Каримов. А? Биз оуштура беребиз, оуштура беребиз, оуштура беребиз. Эй, жакшы иштеген. Кече Жээнбеков деле айылдарды өнүктүрүү деп келат эле, муну ыргыта койду көчкө бирте. Эй, эмне деген? Менин бир сунушум бар да, Адахан. Ак үйдү мынагу Рязансайбы, Каракөлгө алып келип коюш керек. Эй, ошол жерге ак үйдү коюп койсок, жанагы окшогон тополоңчу бузукулар нарактан келатса, эки туннель бар, жаап кой ошол. Бияктан баратса, түштүктөн 12 эки туннель бар, жаап кой. Алам Гүлүстан, Кыргызстан өнүгөт. Эй, эй, эмне десе болот, а? Эй, Тажикстан алдыга кетип калыптыр. Эй, мигранттар айтат, бир да казак жок дейт Россиянын немесинде. Доршуп бырышып жүрүп байкап атырыңарбы? А эй, эмне деген мамлекет болуп калдык, айланайындар? Эй, давай, Адаканды шайлагыла. Эй, эй, Данкону шайлагыла, Данкону. Анан жанагы немелерге айтарым: эй, жанагы ютубка отуруп алып, оозун жалаяқтай кылып, күнү түнү жамандап атырбы. Мен Ташкентте окугам. Бухарага барып калсам, медресе бар экен. Медресенин кире беришине жазып коюптур өзбекче, орусча, англисче: адам өлтүргөн эң чоң күнөө, бирөөдүн билип билбей туруп күмөн санап, ага кара жапсаң, адам өлтүргөн катары чоң күнөө деп. Адахан, ошо сени жамандап аткандар сенин күнөөңү тазалап, эми өлбөгөн адам жок, прямо бейишке кирип кетесиң. Эй, айланайындар, мынау чоңдорубуз нысаптуу болсунчу, нысаптуу болсун, аксакалдарыбыз кешиктүү болсун, келиндерибиз бешиктүү болсун, кыздарыбыз бактылуу болсун, жигиттерибиз кайраттуу болсун, арстандай айбаттуу болсун. Ушу жаратылыштан келген кырсыктан, көзгө көрүнбөгөн палакаттардан Алла Таала сактасын. Ушу кыргыз элиме ушу Алла Таала ырыс кызын бере берсин, төгөрөктүн төрт бурчуна төгөрөнүп келе берсин. Эми, Адахан, айланайын, сенин басып кеткен жериңе бактылуу шаар орносун, бабадиндер колдосун. Отуруп кеткен жериңе ордолуу шаар орносун, оолиялар колдосун. Акыл ойдун булагы бол, элиңдин чырагы бол, башыңдан дөөлөт кетпесин, душманың кууса жетпесин, жолгондо жолуң болсун, жолдошуң Кызыр болсун. Анан айыным, ойлогон ойлоруң ишке ашып, ушу Кыргызстандын келечегине жараган жигиттерден бол. Аллаху акбар. Анча мынча ката кетирсем, кечирип койгула, айланайын. Рахмат.